Tugaldar, selamatsızlar mı? Mekendeşler, bugün mana bu yerge jen çoğulgan jokmuz. Waqtın ötkenin karañızdar, eldik aprel revolüsiyasına mana 3 yılga jakın waqıt bolup kalıptır. Ошондо карапайым эл үй-бүлөлүк бийликке каршы, адилетсиздикке каршы, акыйкатсыздыкка каршы өзлөрүнүн жакшы жашоосу үчүн, эртеңки балдардын келечеги үчүн көтөрүлүп чыккан эле. Ошол идеялар бүгүнкү күнгө чейин сакталып келатабы? Эмне болуп атат? Элибизде кандай жашоо багыты кетип атат? Мамлекетте, бийликте, карапайым элдин арасында не болуп атат? Мына ушул багытта бүгүн бир сүйлөшүп алсак, кененгесе пикир алышып алсак деп жети дубандан өкүлдөр келип бул жерде чогулуп отурат. Ар бир адам өзүнүн ички дүйнөсүн, сөзүн айтканга укугу бар. Мына ошол сөздөрдүн баары бүгүн жалпы чара бул жерде чечип сүйлөшүп алышыбыз керек. Себеби бүгүнкү кырдаалды көрүп атасыңар, ар кандай болуп атат. Элдин арасында өйдө төмөн сөздөр кетип атат. Тигиндей мындай ушактар кетип атат. Ошол ушактардын баарын андан көрө могу жерде маңдай тескей, арай көз чарай туруп такташып сүйлөшүп алган жакшы деп, мына бүгүнкү күндү ошол революциянын 3 жылдыгына жакындаган күндөрүнүн биринде ушул жерден биз кенен сүйлөшүп алсак деп буюрса чогулуп отурабыз. Анда эмесе оң жактагы элдерибиз келип бияка чогулганча, анча-мынча кишилерибиз могу жерде дагы толукталганча дайыма ыр элге, журтка дем берип келген ата мекен жөнүндө дагы бир жакшынакай мекенибиз жөнүндө дагы ырды баштап алалы. Баардыгыбыз Кыргызстанды дагы ынтымак чакырабыз. Атамекен партиясынын Бишкек шаардык уюмунун төрагасы Камалдин Токтосартовго берейин. Рахмат. Саламатсыңарбы, урматтуу мекендештер, урматтуу партиялаштар. Бүгүн биз буяка чындыкты укканы келдик. Адилеттүү үчүн биз бүгүн туруп угуп бүгүнкү тынчтык митингин өткөрөбүз. Мына 3 жыл көз ачып жумганча өтүп кетти. Ушул жерде, ыйык жерде турабыз. 2010 жылы 7 апрелде биздин 89 батырыбыз ушул площадьта каза болгон. Ал өмүрлөрүн жеке гана үй-бүлөлөрү үчүн эмес, биздин элибиз үчүн, кыргыз элибиздин биримдиги үчүн, биздин эгемендүүлүгүбүз үчүн жана эркиндик үчүн өз жашоолорун буякта тагдырларын чечип калтырып каза болду. Ошол жеңишибизди бүгүн бүт элек, биз бүгүн улантып баратабыз, аягына чыга элекпиз. Бүгүн урматтуу мекендештер, силер билесиңер, биздин бийлик бутактарында
бийлик буктактарын камырларына кирип кеткен эски реваншисттер, жана коррупционерлер, жана башка күчтөр кошулуп алып бийлик бутактарына кирип атат. Ал бийлик бутактарынын ичинен биздин ички саясаттын кырдаалын өзгөртүүгө жана конституциялык устройду өзгөртүүгө жана башка законго ченемсиз кылмыш иштерди жасаганга даяр болуп турат. Адан тышкары олигархтар жана башка кир акча тапкан кишилер ошо акчаларды түз эле коомдук ойду өзгөрткөнгө жумшабыз. Ошон үчүн урматтуу мекендештер, партиялаштар, мен сизден суранат элем, бүгүнкү ушу ачык сөздөрдү, акыйкат сөздөрдү, чындык айтылган сөздөрдү элибизге, жерибизге жеткире барайлы. Калыс сөздөрүн айтам деп келаткан апрель революциясынын баатыры Элүбай Отунчиев агабызга сөз берели. Айтылып атат, эл арасында да айтылып атат. Биз эмне үчүн революцияны жасадык? Эмне үчүн 2005 жылдагы революция аягына чыкпай Бакиев өзүнүн бүт жан жөкөрлөрү менен, тууган туушкандары менен качып кетти? Эмне үчүн 10 жылдагы 7 апрелдеги революция 10 жылдагы бул дагы аягына толук чыга электе ушундай ар жактан чабуулдар башталып атат. Ушуга бир көңүл коюп мындай изилдей турган, айта турган сөздөр көп жыйналып калды. Революциянын максатына жетишибиз керек. Ошон үчүн ошол революциянын эмесин бекем карбашыбыз керек. Талас облусунда митинг кайрылган. Митинг ал жерде негизи митинг планировать этилген эмес, ал жерден чогулуп бияка чыгып атат. Ал жакта алар. Канча киши чыгып атат? 500 адам. 500 киши. Кайсы убакка келип баш керек? Саат 1:00 келип баш керек. Чыгыштыбы? Уже чыгышты, алды чыгып калды. Бияка келишинин максаты жанагы биздин 2010 жылда кылган революциябыз максатына жетпей атат. Азыркы күндө ошол кылган революциянын тарыхын бурмалоого аракет жасаган адамдар көп. Биз ошол революциянын сактап калыш максатына жана революциянын ишке ашына жана максатына жетүүгө аябай эме кылып атак да, аракеттер кылып атак. Ошол максатта бияка келип талаптарды коелу деп бияка чыгып атак. Балдарыбыздын, жаштарыбыздын, кыздарыбыздын канын тепсеп ботодой болсо ыйлап калдык, а? Я. Азыр атса биз атсын. Биз балдарыбыздын өлүмүн көргөнчө, ошолордун канын тепсеп боздогончо биз өлүп берели курмандыкка. Кандай дейсиңер? Туура. Ошон үчүн аталар менен апалар чыксын биринчи. Улуулар. Улуулар чыксын. Биз уже көрөрүбүздү көрдүк. Я. Жашарыбыз. А булардан ажырагандан биз кайка барабыз айланайын? Кимдин көзүн карайбыз? Ошон үчүн аталар, апалар биз чыгалы, мына сакалдар болду, биз жашарыбызды жашадык. Көрөрүбүздү көрдүк. Кандай дейсиң? Я. Аксакалдар биз чыгышыбыз керек, кандай дейсиң? Ооба өзү да. Билем да. Билем да. Ошо жерден барып